Ассаламу алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кадырман бизнесмендер саламатсыздарбы биз бүгүн ноокаттабыз ноокаттын центринен базардын ичинен сатыла турган бизнес имарат бар экен азыр кирип көрсөтөбүз ал үчүн сиздер ноокаттын центриндеги айлампадан күн чыгыш тарапка базар жака киресиздер мына ошко кете турган бул жерде таксилер бар ушул таксилерден жогору өтөсүздөр 10-15 метр жогору жүрсөңүздөр жолдун сол тарабында Нарқып бетте алихан деген кичине кафе ашкана бар екен, ошоның астындағы проход менен түз ичкери киресиздер до конца тээ нары чейін чейин аягына чейин алдына чейин барасыздар туугандар ушул жерден өтөбүз жүрүңүздөр чогуу баралы чогуу көрөлү биз менен чогуу болуп туруңуздар ке туугандар биз келип калдык түз эле өтүп азыркы биз көрсөткөн проход менен түз аягына чейин келгенде бул жерде навайканалар жайгашыптыр алардын эң ылдый тарабындагы ушул тандырга келесиздер бул жерде жанында кичинекей эшикче бар экен ушул эшиктен ичкери киргенде үч этаж имарат тұрған болот ошол сатуға қойылып атат есі менің жанымда ассалому алейкум валейкум ассалам кандайсыз иштер жакшыбы шүгүр рахмат болуп атабы так бұл набайканалар сиздердики емес ә? бирөөсү биздики кайсынысы мына ушунусу мынабу мынау эшиктин жанында мынабул эшик ошондо ооба эшик сиздики бул наабайкана да сиздердики болса нарқы тандыр сиздердики емес ә уже жок жоқ жок ошондо бир төрт метр бұл жерге дарбаза койгонго унаа киргизгенге бола турган проход бар экен да болот болот унабайкана эмне Аренда. арендада ооба арендага берип койгонсуздар ооба А, машалла, жакшы екен анда кана жүріңіз, ичкери кирип көріп шығалы. ичкери короого кире турган болсок бул жерде мына көрүп турасыздар үч кабат мына астыңкы кабатты кошуп эсептегенде үч кабат чоң имарат сатуға коюлуп атат экен бышык кирпич менен колонналары дагы армированный чоң имарат мына биз менен чогуу азыр баарын көрсөтүп беребиз эшик терезелери баары коюлуптур жер қанша сотик жер үч жети үч жети үч жети сотик үч жети мынаул жактан дагы кирсе болот экен да бу магазиндер бар продуктовый магазиндер продуктовый магазиндер бар Бұл жакта да мына метр аралық бар экен бұл бул жагынан дагы кирүүгө мүмкүн экенбул имарат узун ә, туурасы қаншаға қанша бул узуну он он төрт метр

сол бул эмне имарат азыр не кылып иштетип атасыздар бул эми азырынча квартиранттар бар биринчи этажында а жилойбу анан подвалдар арендада бир эки үчөө складной даң складной муну эмне кылып иштетсе болот эми ашкана кылса болобу же чайханабы эми ал акчасы бар адам бияктан де магазин ачса болот бияктанчы би яктан вход ачыппы ооба нар жакта оптом магазиндер бар да биякта О, арты жагынан оптом сатқан магазин қылса болот дең а? эми варианттарын караштырыш керек екен, да бул имараттын э кызыл китеп документтери барбы документтер бардығы бар бул новйкананыкы өзүнчө үй мына помещенияныкы өзүнчө өз өзүнчө өзүнчө ооба түшүнүктүү алды мына стяжка болуптур туугандар біз бір чекеден кирип көрсөтө берели негизи астыңғы қабаттары склад екен ижарага берилгенби булар ооба ижарада булар ижарада мына астыңкы бар екен, бұяқа кире турган болсок Бұяқта екі бөлмө бар екен, да э бул бир бөлмө наркы эки үч бөлмө бол нары бар екен, бұяқта бирөө бар екен. Бұл бөлмө менен үчөө деңиз э мына

жарык ошол жактан кирет экен обойлор менен жасалыптыр потологу двп бул бир бөлмө экен бөлмөнүн узунтуурасы бешке төрт жыйырма метр квадрат чыгат экен ушундай эле квартиралар да эйми э булар деле ооба булар чоңураак чоңураак булар чоңураак чоңураак эмги тепкич менен экинчи кабатка көтөрүлүп чыгалы жүрүңүздөр мына тепкичти дагы бүт жыгачтан перилаларын дагы жыгачтан жасап курган экен Екінші қабат мен үшінші қабат окшош екен, э ооба окшош эле бул жанагындай эле коридору коридор астында кандай болсо ошондой ошондой мына обойлор менен жасалыптыр бул жагына бүт пластик терезелер коюлуптур туғандар. Паласаты гүлдүү обойлор менен жасалыптыр бөлмөлөрдү оң жактан чекеден тааныштыра берели Және астында екі чекедеги биринчи квартира кирме шықма деди эле ошонун эле үстү экен да бул э ооба ошонун эле үстү бул жагы аны мені бұл окшош окшош эле окшош мына Бұл бір бөлім екен көріп тұрасыздар. Ұзын тұрасы 4 ке 5 жарым екен. Амынанда 4 ке 4 дағы бір квартира бар екен комната көріп тұрасыздар мұл тұғандар Бұл үші арқа тарауында тұрбай бай бай бай? Арқа тарауында. Арқа тарауында. Айнекті ашық көрі өлші терезені ашық. Бұл үші оптым сатқан магазиндер екен, да? Бұл жағынан деген сен ұлап дегіз. Түшінікті. Мұл үші көрдіңіздер, тұғандар полдорына жыға-чыға қылыптыр обойлор менен жасалыптыр эшиктери коюлуптур үстүңкү кабатта бир квартираны көрсөттүк а мына жактын ремонту жок турбайбы о банкетный зал залго бул чоң зал экен а? ооба ремонту жасала элек экен да алы ремонту калып кеткен да жасалбай электромонтаж жасалыптыр шыбагы жасалыптыр эки терезеси коюлуптур потолок мына астынан даг кагылыптыр черный потологу бүтүптүр полуна жыгачы кагылыптыр Еме шпаклевка тартып обой кылыш керек экен полный краскалап коюш керек экен потологуна гипсокартондон кагыш керек экен болду экен эшиги коюлуптур ээ А, ко мынабул чекеде дагы бир квартира бар экен бул жана астындагыдай эле квартира экен э төрткө беш жыйырма метр квадрат потологу гипсокартон менен жасалыптыр коричневый обойлор менен жасалыптыр терезеси экөө пластик терезелер полу жыгач экен туугандар эшиктери коюлуптур бул болсо коридор Ортада үш түркік бар экен потолоктору гипсокартон менен формаланып жасалыптыр лампаларды люстраларды илип коюптур эми ылдый түшөлү туугандар помещенияны негізі мына ушул эле таризде ұлантып, квартираға берип деле иштетсе болочудай экен эообаооба эгер кааласа муну кафе чайхана қылып деле мына аларды кабина қылып кылып иштетсе болот окшойт э чайхана кылып иштетсе дагы болот күндүз базарда адам көп та кіре береді да ооба мына жер кафель тұр тепкичтин асты туғандар жүрүңүздөр эми сыртқа чыгалы дагы қосымша жері бар бекен мына жақта дағы арқа жақта жері бардай көрінді мына жерде бир эшик бар екен бұл эмне бұл жақта эмне бар бул дагы склад кичинерэк склад кичинерэак склад түсінікті эже кичинерээк склад түшүнүктүүбү бул эмне арендага берилгенбиандга жабык экен да бул жерде дагы навайхана барбы бул дагы навайхана анан бул арендага берген элек азырынча жабык турат жабык анан бірок тога киргизип қойғанбыз койгонбуз арендага қойғанбыз койгонбуз арендада тұрады жері мына эми мына бурчка чейинби жер ушу бурчка чейин буягында дагы аралыгы бар экен да биягында үч метр а о наркы чекедеги эмне туалет туалет пе сыртқы туалет а туалет мына имараттың біз түндік жағын сіздерге көрсетіп атабыз өзіңіздер көрдіңіздер астыңкы кабатты ортодогу биринчи кабатты эң үстүндөгү экинчи кабатты жалпы эсептегенде үчүнчү кабат болуп калат баарын көрсөттүк а негизи сырттан кірген мынабул проход менен сырттагы биринчи набайкананы эске алғанда ушул жерге чейин эсептелинет экен да чек ара э ооба муну бузуп салып ушул жерге дарбаза койсо болот экен э тарбаза қойса болады болады так суу келгенби суу барбы бар ооба подвалдын ичинен чыгат подвалдын ичинен ооба таза суу да э таза суу каердеа мына трубадабы ооба мына да келет да турбайбы ушул жерден алып иче берет ооба жакшы суу бар екен свет бар екен бағасы канча эми бұның бағасы эми сексен миң деп атабыз сексен миң доллар темі бар ма эми сүйлөшөбүз эми сүйлөшөбүз ооба документтери так документтери бар қызыл кітап бар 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 сексен миң доллар дейт туугандар e

Егер имарат жаққан болсо мұны іштетуге идеяңыздар бизнес планыңыздар болса, болса ақша қаражат мүмкіншіліңіздер болса, анда алып іштетсеңіздер болот екен. базардың ортасы ұшыл. мен бұл шығарылышты жыйынтыктайм егер жаккан болсо ә, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот биз қандай болсо ошондай көрсөттүк туугандар көрүшкөнчө аман түргіздер.